Жайкы Олимпиада ойундарында грузиялык дзюдочу Лаша Бекаури 90 килограммга чейинки салмак категориясында алтын медаль тагынды. Бул Грузиянын биринчи алтыны. Буга чейин 81 килограмм салмакта аталган өлкөнүн дагы бир дзюдочусу Тато Григалашвили күмүш медаль тагынган. Ал эми жеңил атлетикада 20 чакырым аралыкка жөө басуу боюнча эркектер арасында өткөн мелдеште эквадордук жөөгүлүк Брайан Пиндато алтын медальга ээ болду. Бул Эквадордун алгачкы медали. Жөөгүлүк аталган аралыкты 1 саат 18 мүнөт 55 секундда басып өттү. 14 секундага кеч келген бразиялык спортчу күмүш медаль тагынса, коло медаль испаниялык спортчуга буйруду. Кыз келиндер арасында 1,5 метрге эркин сүзүү боюнча жарышта америкалык суучу Кетти Ледеки алтын жеңип алды. Бул анын карьерасында олимпиададагы 8-чи алтын медалы болуп калды. Ал эми күмүш медальды Франциянын атынан ат салышкан орусиялык суучу Анастасия Кирпичникова тагынды. Алдыңкы үчтүктү германиялык Изабел Гозе толуктады. Түштүк Кореянын эркектер командасы Париждеги Олимпиада оюндарында фехтование боюнча командалык турнирде жеңишке жетишти. Финалдык беттеште Түштүк Кореялыктар Венгриянын командасын 45-41 эсебинде утуп алды. Эң кызыгы Түштүк Корея менен Түндүк Кореянын командалары сыйлоо аземинде бирге сүрөткө түшкөн видеосу социалдык тармактарда кызуу талкууга алынды. Интернет колдонуучулардын көбү саясат кийлигишпегенде элге кастыктын кереги жок деген билдирүү калтырышкан. Белгилей кетсек, олимпиадада стол тенниси боюнча мелдеште Түндүк Кореялык спортчулар күмүш медальга ээ болсо, Түштүк Кореялыктар коло байгени жеңип алды. Ошентип, Париждеги жайкы олимпиаданын 6-чы күнүндө эң көп алтын жеңген өлкөлөрдүн ичинен Кытай алдыда. Азыр аларда 11 алтын бар. Экинчи орунда Франция менен Япония турат. Бул эки өлкөдө 8-ден алтын медаль бар. Кийинки сапта Австралия. Ал эми медалдык эсеп боюнча АКШ эч кимди алдына салдырган жок. Ушул тапта АКШнын куржунунда 30 медаль бар. Анын 5-ү алтын, 13-ү күмүш, 12-си коло. Белгилесек, жайкы олимпиада оюндарына 260 өлкөдөн 10,5 спортчу катышууда. Алардын ичинен спортчулардын саны жагынан АКШ биринчи орунда. Бул өлкөдөн олимпиадага 592 спортчу лицензия алган. Кошумчалай кетсек, олимпиада оюндарына 329 медаль ойнотулса, ушул тапта анын 254-ү спортчуларга тапшырылды. Айжамал Болот кызы, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.